Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Факт KG маалымат порталынын бул жолку чыгарылышында шайлоо алдында добуштарды кантип сатып алса болоору тууралуу жогорку окуу жайларда жана базарларда жашыруун эксперимент жүргүзүп көрдүк. Видеонун аягына чейин көрүп, өз пикириңиз менен бөлүшүп, биздин каналдан алыстабаңыз. Саламатсыз, чоң кыз. Бир нерсе сурасам болобу? А? Бир нерсе сурасам болобу? Да. Шайлоого барасызбы? Жок. Барбайсызбы? Бир партияны шайлап койбойсузбу? Акчасын берсек. Бир партияда паспортуңузду бербейсизби? Нет. 2000 сомдон берели. Мне кажется, я пойду только с родителями. Уже на каком-нибудь. Үйдөгүлөр менен сүйлөшпөйсүзбү, мындай акчасын эле? Акчасын беребиз. Хорошо, какая партия? Эми бир партияда, атын айтпай эле го. Беребиз. Паспортуңузду берсеңиз, 2000 сом беребиз. Я спрошу. Ат фамилияңызды жазып алсам болобу? Хорошо. Анан шайлоодон кийин дагы беребиз да. Бияктан бат эле чыгасыз да? Ооба. Анда чыкканыңызда сүйлөшөлү? Хорошо. Макул. Сөз бар эле. Кандай? Шайлоого катышасыңарбы? Мен уже регистрация. Кайсыга? Билбейм, унутпайм. Эми түшкөлү акчасын. Регистрация кылынган. Акчасын береби? Канча? Эки. Жок, регистрация кылынса боло береби? Жолун көрөбүз да. Каяка Жашап атасыңарбы? Жок, мен иштейм биякта. Иштейсиңерби? Биз партияга шайлаш керек болуп атса, 2000ден беребиз. Жок, сразу бербейсиңер экен. Сразу беребиз, паспортуңарды берсеңиз. Азыр каяка барыш керек? Азыр силер номериңерди берип койгом, мен силерге Жок, азыр каяка барыш керек? Паспортуңарды алып берсең, Жок, кайсы жака жок, чаласыз, мен номериңерди берсеңер, мен өзүм чалам, штабка чыгарам, паспортуңарды ала келсең, ошол жерде штабтан акча Штаб каякта? Сиздер бир сөзүм. Шайлоого барасызбы? Партиядан келдик эле. Кайсы партиядан? Атын айтпай эле коеюн, азыр жаман көрүнүп калбайбы? Анан? Бир аз акча таратып атып элек да. Ошо кайсы партия айтпайсыңбы? Эми бир партия атын айтпай эле коеюн, ошо кайсы партияга шайланып атасыз? Мага эч ким айта элек. Айта элекпи? Биякта иштейсизби? Ооба. Биз 2000 сомдон берип аттык да, ар бир шайлоочуга. Биз паспортуңузду берсеңиз, биз сизге ошол жерде штабтан акчасын беребиз. Ким айт? Бир партия атын айтпай эле коеюн, азыр биякта бар, угуп калышпасын. Жакшы, а может, башка партия көбүрөөк берет деп эле. 2000ден беребиз, андан кийин дагы шайлоодон кийин 1000 сом беребиз. Эми сиз барып шайлап коюп кайра келе бересиз да? Э? Сиз ошол жерде болуп турасызбы? Айтпайсызбы, мен партияны жашыруун болот деп. Жок, ошол сиз макулсузбу? Акча берип, Макулмун. паспорт. Номеримди берип койчу мага. Мындайда, мага чаласың, бирөөлөр айтат го, мындай иштеп ушуну паспорт топтоп берсең, анан мындай айлык кетет, анан 2000ден кетет деп айткан иш болчу да. Ар бир шайлоочуга? Анан ар бир шайлоочусуна 2000ден кетет деген да. А бирок баягы иштеп мен топтогонго да акча беребиз дешкен да, мисалычы, бирок эч ким кайра чыгып айткан эмес да. Эсте жерде азыр партиянын атын айтып койсом дагы жок калса да кепиш. Жок, айтпайм да. Ошо мага ошентип айтышкан, анан эч кандай дым жок. Иштейсизби жерде эле эңдеп койгом. Андан кийин мен мамамдын паспортун, өзүмдүн паспортун, бир туугандарым, азыр менин бир туугандарым деле күтүп атат да. Эмне деди деп. Голосуңузду жөн бербейбиз, 2000 берсең, анда мен салып кое берем деди да. Базарда бир балам менен сиңдим бар, дагы бир сиңдим бар. Аларга деле кайрыла элек, бирок соседибиз кайрылбаса эле деп калышты да. Эме кылам, анан мен сизге чалайын. Анан партиянын атын айтып штабка чакырам, анан сиз Же ошондой иштей турган болсо, э? Ооба. Же а мага баары бир кайсы партия иштеди, выбордо президентскийде республикада иштеген да. Республикада иштегенде 10 000 беребиз дешкен, иштеген, анан хорошо деп 5000 берген, анан выбор болгондон кийин анан акча деп коюшту, жок, анан өзү эметип калбады, куугунтукталып калбадыбы? Ооба. Сүйлөшүп албайлы, как раз паспортуңуз бар экен, сүйлөшүп алалы. Мен партиядан келдим эле. Кайсы партиядан? Атын айтпай эле коеюн, азыр биякта бар угуп калса да эме болуп калат да. Биз 2000 сомдон голос алып аттык элек, 2000 сом берип голос паспорт иштеп. Кандай кыласың? Биз сизге акча беребиз 2000 сом. Э. Сиз паспортуңузду беребиз, биз каттап коебуз. Катталып келип чыгып атпайбы? А, бияка катталыңызбы? Ооба, ошо катталып чыгып келатам. Кайсы партияга? Партия жок эле, өзүм келдим эле мындай эле катталып. А жок, биз өзүбүздүн партияга шайлайт деген эмени каттайбыз да. Шайлоодон кийин дагы 1000 сом беребиз. Кандай? Азыр каяка барып катталып келем? Мына катталып бүттүм го. Акча Кандай? Шайлоодо бир иштеп каласыз да, 2000 сом. Каттап шайлоо бүткөндөн кийин 1000 сом беребиз. Майли. Мен эртең чалам сизге. 2000ден берип алабыз, ар бир шайлоочуга. Шайлоо бүткөндөн дагы 1000 сом беребиз. Паспортуңузду алып каттайбыз. Шайлоо күнү сиз барасыз? Жок, мен, мисалы, шаардамын да, тиги эмеде, жалда добуш беремин. Ал жакта да штаб болот да, ар бир жерде штаб бар. Биякта иштейсиз да? Биякта иштейм, биякта иштейм. Коллегалар кайга шайлоодо атышат, барбы дагы кишилер? Все же это, азыр эч ким жок, азыр все онлайн. Паспортуңузду ала келсеңиз, мен сизге ошодон каттап атканда 2000 сом берем. Анан Жок, кантип каттайсың, я не понял. Вот я же там в списке добуш берем. Да, болду анда. Зачем мне биякта? Менде биякта да адрес бар, тиякта дагы временно проживаю, постоянное проживание тияк, а эме биякта бар да, эме, прописка биякта. Бияка эле келем, анан проблема жок менде. Анан эме, мен көп деле киши айта албайм, бирок эме, мындай Воронцовкадан 20-30 киши таап берем спокойно. Биздин көчө, кого я хорошо знаю, может, даже больше получится. А жалда көп таап берем мен, жалда. Болду анда, байке, мен эртең сиз менен сүйлөшүп. Партияны айтып кой. Макул, эртең чалып айтам мен. Материал берип кой. Болду. Партиядан келдик элек, шайлоо боюнчачы үгүт иштерин жүргүзүп, жо голос топтоп жүрдүк элек, бекер эмес. 2000 берип атат. Кайсы партия? Атын айтпай эле коеюн, азыр угулуп калса же, билесиз да, проблема болуп калат. 2000 берип атасыз, шайлоодон кийин дагы 1000 сом. Билбейм эми, мен азыр жолдошум менен сүйлөшөйүн. Кандай? Отлично. Бир сөз бар эле сенде. Шайлоого барасыңбы? А, нет, я уже проголосовал. А, да, уже? Уже. Шайлоочу керек болот. Үгүт иштерин элек, ошого бекер эмес. Обязательно, ал жака, ал бекер иштер. Шайлоо бүткөндөн кийин. Ошого ишенбейм да. Ошого ишенбейм. Партиянын атын айтпай эле коеюн. Анда бирөө болуп калган, билесиз да, башка проблема болуп калат. Анан ал партиянын атын укпасам, анан кантип ишет? Сиз катталыпсыз, анан мен сизге чалам. Алланын мыйзамы, таксырлар, өкмөттүн мыйзамын буза берсеңер, өзүңөр билгиле, өзүңөр жооп бересиңер. Бирок Алланын мыйзамын бузсаңар, эй, биз чогуу жооп берет экенбиз, эй. Чогуу саска батат экенбиз. Силер ойлоп атасыңар, могу жерде силер Алланын өкүмүн бузуп атсаңар, ушул жерде арамга жол берип атсаңар. Канча жолу айттык, эй, ушул жерде отуруп алып, Чубак ажы да айтты, эй, акча бериш да, алыш да харам деп атат. Саламатсызбы, эже. Биз үгүт иштери боюнча партиядан келдик элек. Жок, телефондо эчтеке жок, эже. Жок, бир нерсе көрсөтөт экен деп атпаймынбы? Партиядан келдик элек. Партиянын атын айтпай эле коеюн, эми шайлоочу керек да бизге. Биз акча беребиз. Анан сиздердин паспортуңуз. Оңой нерсени угуп атам, бирок ким экенин, кандай экенин билбейм. Акча эч Билбейм, мен андайга жок. Акча албайсызбы? Жок, мен эчтеке кылбайм, шайлоого кереги жок дагы, акча да албай турайын. Бирок негизи прописка 5000ден акчасын албайлы деди эле, пожалуйста, 10 000ден алгыла дедим, анан билбейм, бирок ошондой болуп атат. Рахмат. Ал болуп атат, адамдар иштеп атат. Макул, рахмат. Партиядан келдик эле. Кайсы партиядан? Болбосо кантип билебиз биз? Сүйлөшүп алалы. Жок, угалы да. 2000 сом, атын айтпай эле коеюн, байке. Анан бир партия. Кайсы партия? 2000 беребиз. Анда мен сездим да, кайсы партия экенин. Паспортуңуз керек. Ооба. Өзүм барбашым керек шайлоого? Жок, барасыз да, барып шайлайсыз да. Барып шайлашым керек. Ооба, 4-октябрда. А сиз азыр? Менин сотум биякта эмес болсо эмне болот? Каякта сиздин шотуңуз азыр? Жалал Абадта да. Жалал Абадта? 2000 арзан. 2000. 5000 берип атат. Каяктан 5000 берип атат? Берип атат бирок. Канча деп атат? Эле сат. Негизи бир эле эмени шайлайлы деп атабыз. Общий элечи. Баардыгы. Бирөө бар да, бир партия бар да, ошону шайлайлы деп атабыз да. Үгүт иштери боюнча партиядан келдик элек. Атын айтпай эле коеюн партиянын. Голос чогултуп жүрөбүз. Так. 2000 сомдон. Ар бир голос. Иши өткөрүп койчу. Городской мун да. Немелердики качан бүтөт эле? Сельский лердики. Билбейм, качан бүтөт. Ошол 2000ден берип атасыздар. Шайлоодон кийин дагы 1000 сомдон беребиз. Жок, дело в том, что биз городской болуп экен да. Прописка каякта? Бишкек. Шайладыңызбы? Жок. Меники айылда. Мына могу бала. Айылдыкы. 2000 сомдон берип атасызбы? 2000 сомдон берип атабыз. Азыр эмеспи? Сиз паспортду бересиз, тияка барып. Канчадан бересиң? Эки. 2000? А прописка тура элекпи жана үйүнө? Мурун соңу башта дагы неме кылып алган. Башка жака барган эмес беле? Каяктан эле акча аласыз? Каяка канча аласыз? 1000 сом алып. 1000 сом? Жок, көбү жагы. Кайтып кеткен. Секрет эле кылалы. Короче, менде бар, төртөө бешөө чыгат. Көрдө да бар, бүт айында да. Чогулттук эле. Экиге макулбу? 2000 сомго макулбу? Болбойбу. Сиз берип коюп турсуз да башка. Кайсы партияга алдыңыз? Даже билбейсиз кайсы партия экенин. Өзү да билбейт. Мен деле билбейм кайсы партия. Акчаны кандай алып бересиң? Акчаны сиз паспортуңузду бересиз. Биз штабка барабыз. Штабтан тиги жерде каттайбыз. Сиздин ат фамилияңызды жазып аласыз да. Сиз алып келген кишилердин шайлоочулардын фамилиясын жазып алабыз. Жок, тияк барып кол коюш керекпи же коюш? Кол койбой эле тияктан Канлык бар, карындашым бар. Паспортту көрүп, копиясын жазабыз. Паспортду кайра беребиз. 2000 сом менен кошуп. А, ошогончо кимге шайлаганын билбей калат. Жок, биз айтабыз да, паспорт берип атканда партияны билет да. Азыр эмес, кийин билет да эртең. Эми партия үчөө эле кошот. Сиз эки ала турбайсызбы 1000 сом? Бийликтик ошо үчөө. Үчөө өтөт да. Сиздики шайлоо кайсы партия, билбейсизби? Ал иш болду келди. Сураганбыз. Сураган да жоксузбу? Ким алып кетти эле? Төртөө бешөөбүз бар. Төртөө бешөө? Кайсыл жакта? Короче, сен мен паханын паспортун алып келип берем, акчасын менен кайра бересиң да. Ооба. Всё. Сиз 1000 сом арзаныраак кылып алыпсыз да, аке. 2000 турса, сиз 1000 сомго шайлап коюпсуз. Бирок мен өзүм билгенимди таштайм да, туурабы?